Оңчул бололу, жакшы ойлойлу ар бир адам тууралуу. Бирөөгө чалсаңыз, албаса, эс алып аткан болушу мүмкүн, укпай калышы мүмкүн, намаз окуп жаткан болуп, дааратканада болуп жаткан. Жакшы ой ойлосок болот го. Оператор дагы бизге жардам берет. Жооп бере албай атат. Биз эмне дейбиз? Жооп бербей атат дейбиз да. Жооп бербей атат дегени бул обвинение булчу, а жооп бере албай атат дегени шылтак. Албетте, эс алып аткан болушу. Ушундай кабыл. Үйгө чалсак, ар бир үйлөнгөндөр үйгө чалса, Аллах сактасын, албай койсун эле, бизге мындай сезилет да: үйдөгүлөр телефонду карап туруп эле деп албай аткандай сезилет да бизгечи. Жок, эми түрдүү ситуация болушу мүмкүн да. Балаңыз ыйлап калган, ошону менен алек болуп калган болушу мүмкүн, көчө үйүн тазалап жаткан. Толтура жакшы нерселер бар ойлосокчу. Бирок жок, бизге бир эле нерсе керек да. Алла сактасын, албай, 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 акырында алып калсын эле. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум каяктан? Ошо оюбуз тунук болуш керек. Ой тунук ар бир адам тууралуу.